Жикку саммитинин соңунда бир катар көп тараптуу документтерге кол коюлду. Жыйындын жүрүшүндө ЖККга мүчө өлкөлөрдүн башчылары регионалдык коопсуздук жана эл аралык кызматташтык маселелерин, ошондой эле Ооганстандагы кырдаалды жана бирикменин ишине байланыштуу маселелерди карашты. Ошондой эле жыйынга ЖККнун башкы катчысы Станислав Зайс дагы катышты. ЖКК саммитинин жыйынтыгында төмөнкү документтерге кол коюлду. Жамааттык коопсуздук келишими уюмунун жамааттык коопсуздук кеңешинин декларациясы Жамааттык коопсуздук келишими уюмуна мүчө мамлекеттердин территориясында жамааттык коопсуздуктун күчтөрүнүн жана каражаттарынын убактылуу жайгашуу иштерине байланыштуу юрисдикция маселелери жана укуктук жардам көрсөтүү боюнча келишим. ЖКК аскерлеринин биргелешип материалдык, техникалык жана медициналык камсыздоо жөнүндө келишим. ЖККнун ыкчам чара көрүү күчтөрүн заманбап курал-жарак, аскердик жана атайын техника, атайын каражаттар менен камсыздоо планы жөнүндө ЖККнун жамааттык коопсуздук кеңешинин чечими жана башкалар.